Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу мусулман бир туугандарым, Аллах таалам баарыбыздан ыраазы болсун. Аллах таалам өмүрүбүздүн акырына чейин дайыма ушундай жакшылыктарды кылганга Аллах таалам мүмкүнчүлүк берген болсун. Ыйман Аманат Нуру коомдук кайрымдуулук фондунун кезектеги дагы бир муктаж үй бүлөгө салып аткан 23-үйүнүн фундаменти сиздер көргөндөй өтө сонун болуп бүттү. Ушул фундаментибизди адамдар карап суктана турган деңгээлде бүтүрүп берген арабандык усталарыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул Кулатов айыл өкмөтүнүн жетекчиси Сатар ажыга, Сапар ажыга, айыл башчыларына, Нарсулуу эжекебизге, Меринс эжекелерибизге, Нургазы ажыларыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Аллах таалам ыраазы болсун. Ошонун катарында берешен мусулман бир туугандарыбыздын дагы берешендигине, жоомарттыгына, айкөлдүгүнө Аллах таалам жооп иретинде аларга бейиш сыйлыктарын берсин. Туугандар, мына фундаментибиз дагы бүттү. Муктаж үй бүлөлөргө салып аткан 24-үйүбүздүн дагы фундаменти бүттү. Кудай буйруса, ушул 23-, 24- фундаментине уста акысына кичине көмөктөшүп, каржылашып койсоңуздар өтө жакшы болот. Кудай буйруса, 25, 26-үйлөрүбүздүн дагы фундаменттерин баштайбыз. Ал эми ушул 23-үйүбүз менен 24-үйүбүздүн ушул фундаментинин уста акысына кичине көмөктөшүп, каржылашып койсоңуздар өтө жакшы болот. Кудай буйруса, бул жакшылыктар башталышы иншалла, акыры эмес. Алла канча өмүр берген болсо, ошол өмүрүбүздүн акырына чейин ушул элибизге, журтубузга, ыйык ислам динине кызмат кылганга даярбыз иншалла. Ошол нерсени максат кылганбыз. Ким канчалык деңгээлде жардам берген болсо, жардам берем деп жаткан болсо, жардам берип жүргөн болсо, Аллах таалам баарынан ыраазы болгон болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.